Гагаузия радиотелевизионы жумня компаниясынын гезелдеги насаатын темсилчилери лазымды баксынлар эки кандидатура өндүрүүчүсүнүн иш жерине. Англары кечтилер конкурсун экинчи этапына. Бу Илья Анастасов, эмда Вадим Анастасов. Кандидаттардын бирисинде Вадим Анастасов да бар кенде яйын курумму. Бу кидер Гагаузиянын телевизион кем радио канонун 38-нчи статьясына каршы. Нишананды Гагаузия радиотелевизионун жумня компаниясынын гезелдеги насаатын башы Татьяна Дончева. Бүгүн конкурс кечмеди жерим. Биздин колунда жазылы, аны биздин кандидат Улмасы Улсун директор радиокомпания. Кенди радиокомпаниясында бир кандидат о бизге сөйлөмөдү. Илкин 3 күндө аны онун бар компаниясы. Онунчтан бүгүн конкурс кечмемиш. Биз гене сөйлөйбүз, эмне даты койбуз. Да, варынча гене оңар яклаштынар, гене кечсиндер бул конкурста. Татьяна Дончева нишанады, аны Вадим Анастасов лазымда хабарлесин, көзөдүчү насаатыны Бакарак канона. Бүгүн Вадим Анастасов, онун бар кенди радиокомпаниясы, онунчтан он лазымды бизге илкин сөйлесин бул ишин. Келен аптая хабарленечек ийени конкурс Гагаузия радиотелевизионун жумня компаниясынын өндүрүүчүсүнүн иш жерине. Бул кандидатлардын да бар кылыктары пай алсыннар конкурста. Садиче гитмеден каршы канона. Полина Барбова, Сергей Георгиев, Евгений Мельник, ГРТ, хабарлар.